Салам, достор! Байланышта Санчобек каналы деп сүйлөп жүргөн агабызды баардыгыбыз таанып калдык, а. Санчобек агабызды. Бул агабыздын башына Аллах Таалам бир оор сыноонун салып, баласы рак илдетине чалдыгып ооруп, колдон келишинче аталык милдетин аткарып, Турцияга барып дарылаткан аракет кылды, дарылатты дагы. Бирок, тилекке каршы, тагдыр экен, баласы бул дүйнө менен кош айтышты. Бирок ушул Санчобек агабыздын жүрөгүндө кыпындай арам ою жок, ушунчалык таза инсан да, туугандар. Карасаңыздар, менин баламды сактап кала алган жокпуз, бирок менин балам окшоп жүргөн дагы да болсо оорулар бар, ошол элдин акчасы, бул менин акчам эмес, ашкан акчаны ошолорго таратайын деп, бирөөнө 17 000 доллар берип атат, бирөөнө 20 000 доллар берип атат. Ошол калган акчаны бүт ооруп жүргөн инсандарга таратып салды. Туугандар, карасаңыздар, кандай таза инсан, кандай боорукер инсан, туугандар. Санчобек ага, бар болуңуз, аман болуңуз, сиздей жакшы инсандар көп болсун. Көпчүлүгүңүздөр билип калдыңыздар, кечээ видео чыгардык. Өкүнүчтүүсү, мен колумдан келген аракетимди жасап, бирок Алланын каалоосу менен балам жаратканына кетти. Сиздер мага үмүт берип, ушул сборумду чогултуп бердиңиздер эле. Эми, Кудайым буюрса, ошол сборуңуздар бул туугандарыбызга үмүт бере турган болуп атат. Анткени ашкан акчаларды биз ушу мен мага окшоп эле бир мезгилде мен да муктаж болуп жүрдүм, мага окшоп эле муктаж болгондорго бөлүп берип атабыз.